Булар бадам, мунулар өрүк. Анан 10 жерге эктим, жаңагы эгип койдум. Мына магазин тушуна. Бул инициативаны кече жакында Садыр укам, жакшы президентибиз, жашылдандыруу, бул өзү кабыл алды да. Кыргызстан жашыл болуш керек. Камчыбек, анау УМКнын начальниги, ошол жерге азыр 100 гектарына 40 000 түп дарак эстирип атат дейт. Бул көчөттүн өзү болгону 6 жыл болду. Өзүм колумда өстүргөнмүн, 6 жылдык көчөт ушул. Мына алды түйүп калды. Былтыр түйгөн. Көчөдөн өткөндөр жакшылык каалоолорун айтып атат. Сиз акыреттин ишин кылып атасыз. Эми акыреттин ишин кылабызбы, башка кылабызбы, мен ак көңүлү менен ушул жерге, ушул жерде жашоочуларга бир эки бет, мына жерге да эгишим керек эле, эки бет болуп турса, бир сонун болот да. Гүлдөр менен сүйлөшөм, андан чыгып алып ушулар менен бир сыйра караймын. Кантип атат, эмне болуп атат, булар жалбырагынан билинет да. Кандай дем алып атат, эмне кемчилдик болуп атат. Таштак болгондуктан, ошо таштак, ал күн ысыганда саратандарда ол 40 градус болгондо, бул 60 градуска көтөрөт да таш. Ошон үчүн тоодан, өзүм жашап, туулуп өскөн жерден кара топурак алып келип, мыналарга беш арабадан салынган, нарагына 2,5, 3кө жакын. Быйыл кичинераак чукуттум да, алыбек алына жараша. Ансыз болбойт, туугандар. Аяк буягын сылап тарасаң, анан кийин өсөт. Ал жөн эле эгип койсо эле өсө бербейт бул. Мурдабын эктим. Эми ушундай да, туугандар. Ооба, качып кетсең, чачып кет дегендей, бул жерде бекер отуруш жалпы эле мен үчүн эмес, ушул жердеки жашоочулардын. Вот, мынау дарак өссө, биринчиден, экология, экинчиден, ушул жерде жанагы жаш балдар ойноп, мыналардын мөмөсүнөн жеп турса, кандай ырахат эй. Мен чебирели болуп калгам, небере эмес, чебире. Муну, туугандар, мен кайсы жерде жүрсөм, ошол жерге биринчи дарак эгем. Дарак. Үйдүн ичине кемпириме гүл. Ошол үйдүн ичи да ошол дем алууга ушуларды, ошол немени чыгарып турса, дем алуу, ден соолук. Ошо кемпирим ден соолугу жакшы болсо, мен көчөт эксем, ушинтип кармап, сугарсам, шланганы тартышып турат. Оно жерден точка бар, ошол жерден алып, ошол жерден түнү сугарабыз. Элдерге мешать этпейин, баскан тургандарга. Эртең менен эрте турам, бир уктап ойгоном болду, уйку жок. Туруп алып, ушул жерде ушулар менен сүйлөшүп, анан физзарядка жасайм ушул үйдүн ичинде.